Баштаган март айы күн да дуулуу айнады, ал анткени ошолгон апакемдин майрамы. Жашоо түнгү көктөрдүк, жамгыр түнгү өткөндө, бай чечекке гүл ачык, баары чечек көккөнгө. Аппак кардан кутулуп, жер гүлдөдү, жайнады, оргуп, мөңгүп, кутуруп, суу каптады сай-сайды. Келген куштар күү менен жаз саламын сайрашты, түркүн сонун үн менен сызгырылтып айдашты. Мостун баары тамчылап, ыйлап жатат барчылап, анткени жаз келди, салам сага, көк асман. Камбуу келдим мен быйыл, кубандырчу баарыңды, бүт өзгөрүш эң кыйын, мол түшүм берем талга, көп берем төлдүн малыңа, жеген менен түгөн күз жемиш берем барыңа. Тонун таңы атканда торго чыгат асманга, күн асмандан нур төгөт, торго жерге ыр төгөт. Ыр менен гүл болбосо, нур менен күн болбосо, кантип көңүл шат болмок, кантип жерде жаз болмок?